тарихи культурный объект болгондон кийин бул жерде биз мурдакы площадтын тарыхый маанилүүлүгүн эске алып ошондой кылып кайра биз жаңы концепция жасадык. Бул жерде жаңы концепциянын ичинде фонтан бул азыркы заманбап технология менен бүт баары камсыздалган да. Анын ичинде көптөгөн жаңы аппараттар жана фонтанды иштетчү да. Мунун ичинде оту да бар, музыкасы да бар, световой и баары мультимедийный технологичный фонтан деп коет да. Эми ошондой кылып жасадык. Буюрса азыр мынакей иштер кызуу жүрүп жатат. Андан тышкары аянтка Кыргызстандын быйыл эгемендүүлүгү кара кыргыз автономдук область болгонуна 100 жыл болуп атат. Ошонго себеп кылып биз дагы Ала Тоодогу баягы белгилүү биздин флагштогубузду 100 метр деп жасаганбыз.